Эй, ушу шайлоонун убагы, шайлоодон кийин да жок да. Шайлоонун убагында арызданайын десең, милиция жок, көрүнөйүн десең же доктору жок. Ушинтип отурабыз. Я. Уктум, ооба. Я. Угулду телевизордон көрбөдүк го, кутун атыптыр деди, ооба. Жок, аны мен деле таң калдым, мен деле таң калдым. Аны анча солдат менен анча милиция кубалабай эле ачка жүргөндө мен таш менен уруп деле кармап алсаңар болмок экен аны. Эй! Я. Аны менен ишиң эмне? Ал милициянын Жумушта, иши. отур. Сен деген Кымчырбай турчу. Не болду, адам мен иштеп атам эми жактан. Алло. Оу. Завхоз. Эки лампочка салып, ошонун акчасын сурап атпайбы. Берип атпайбы. Жок, аны эми төртүнчү горбольницага алып барасыңар, аны биздин колдон келбейт. Завхоз эмес, мен сага көрүнгөнгө келип атам, эй. Турчу. Үзөтөм аты сен. Өлүп баратасың. Оу. Харол. А. Ооба, эми аны биздин колдон келбейт. Каяктагы Карол, эй? Андай биздин колубуздан эмес. Эй, бала, уксаң, эй, бала. Мен анан сүйлөшөлүчү азыр. Эй, сен каякта Каролду айтып атасың мага, эй? Эмне болуп атасың, эмне? Эмне болду? Ой, эне, сен эмне мага бакырып атасың, эй? Эй, өзү негизи мен сага бакырышым керек. Сен эмне мага бакырасың, я? Эмне болду сага? Эй, мен ооруп келип атам, ооруп, ооруп. Кандай? Ооруп келип атам. Аны сен муну кеп этең, мен оорубайсың сен. Сен муну турушуңа бирөөнү оорулуу кылышың мүмкүн. Сен ооругандай түрүң жок, айнанайын, эй. Эй, мени сабап кетишти. Кандай? Сабап кетишти. Бир джип менен келип сабап кетти. Ушу джип менен урса деле тамсалап ушул жерге келе бересиңер эми. Эми джип менен баарыбыз эле жеп жүргөнбүз таякты. Мен деле апам кичине кезимде торпок кайтарып жүргөндө, торпогуң жакшыраак кара деп, джип менен бутка койгон. Андай джип эмес. Үч төрт джип менен келип, адамдар түшүп, ичинен көп киши түшүп, мени сабап кетишти. Джип дечи, джип. Ошо джип джип да, дебей. Джип да, Джип ошо. дебей. Зым эле деп ал эми бир жолу ушунча барып калды. Каяктан келдиң? Сузактан. Каяктан? Сузактан. Сузактан эмне эле болуп атасыңар, э? Эмне болуптур? Эмне эле болуп атасыңар эми? Бириң качып, бириң ашып эле эмне эле болуп атасыңар эми? Өз сузактар силер бирөөнү урасыңарбы өзү? Калтак жеп эле жүрө бересиңерби? Баягы жылы бирөөңөр ноокаттык бирөөдөн калтак жеп, эми сен келсин калтак жеп эми. Силерден уялып калдым мен дагы сузактан болом. Ушу силердин айыңардан уялып, ушу бир жака көчүп кетип калып, Базаргон жака көчүп кет. Аякта эми бирөө бар я. Эй, мен Эми мен тынчыраак. Эй, мен ооруп атам. Ий. Сен ону менен ооруйсуң го. Эй, мен чындап ооруп атам мен, эй. Жок, эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң? Эми сен жаз да, кабыргасы сыныптыр деп жаз. Анан? Жаза бербейсиң ошентип. Биз антип жазбай калганбыз. Эми жазып эле жүргөнсүңөр го, жаза берсең. Эл катары. Оозуңа карап сүйлө, биз качан жаздык ошентип? Жаздыңар го, эй. Кимди жазыппыз? Жаздыңар, эй. Кимди жаздык? Жана Батукаевди жаздыңар го. Эртең өлөт дедиңер эле, ал барып үйлөнүп алды го. Мен ооруп атам. Аны мен жазган- Ий. Ий. Кандай? Ооруп атам. Ий. Эми сен ооруп атсаң, сенден анализ алмайынча мен бери ооруп атат, аери ооруп атат деп жаза албайм да, Жем, кызыксың сен го. жаза бербейсиң. Мен берем да акыры. Мына Анализ мына тапшырыш керек. Анализди берем, мынантип берем. Сен жаз да, элдей кылып, кабыргасы сынды де, жамбашы сынды де. Мен, Ий, ооруп атам. Ий. Мен бир эле анализ менен целый адам жыйынтыгын чыгарып кое албаймбы, диагнозун? Эми жаза берсең, мен берем да, берем да, мына берем, берем мынтип. Жазсаң, Эки анализ бир адамга жетишсиз ал. Адам деген тогуз, 10, жети, сегиз анализ тапшырыш керек. Бирок мен ооруп атам да. И. Э, отурчу мындай, отурчу мындай, отурчу, мындайраак турчу. Э, келип алып ооруп атам. Салам алейкум. Э, бир эшикти кагып анан кирбейсиңер. Биякта больной бар, анан киресиңер. Жок, ошол больной ушул жакта дегенге биз издеп келдик эле. Анан? Телевидениядан келип атабыз да. Каяктан? Телевидение, жетинчи каналдан келип атабыз. Кайсы канал? Жетинчи канал. Телевидениеден келиптир. Теле. Ооба. Ким? Ой, кабыргам, ой, ой, ой. Э, мынау эмне? Ой, ой, кабыргам, ий, ой, ой. Э, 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 э. Ой, эй, эй. Оорулуу ушул жакпы? Ооба, ушул жак оорулуу, ооба. Бизге маалымат беришти эле, ушул больницага келип түштү дегенге. Бизге Сизден ден келип, соолук. ооба. Бизге келип түштү. Эми азыр эки эле анализ тапшырды. Калган анализдери жок. Ден соолугу боюнча толук Эми маалымат ошо бере албайсыңар. калган анализдер Биякты кара, ой, ой. Болгону эки, үч эле анализ берди да. Жок башка. Үч анализ менен эмне дей аласың? Хотя бир төрт, беш анализ тапшырса дагы Кара башым эле. Макул Жута. дейсиң. Кара башым жута, мына бул мачам менин. Ай. Эми мачасына келдик. Али ала турган нерсе көп али. Силер эмне деп уктуңар эле? Эми ал жерде биз көргөндөрдөн сураштырып келип атабыз да, көргөндөрдөн сураштырсак, бул киши үстүндө туруп сабап атканды уктук да. А, мушташ болуп атканда бияк үстүндө экен. Үстүндө болгон деп атат да, ошону сурайлы деп келдик эле. Ой. Мындай да, укам. Эй. Мушташып аткан учурдачы адам астында болобу, үстүндө болобу, ал калтак жейм деп ниет кылып койгон адам анын үстүндө деле жей берет аны мындай. Ал сөзсүз эле астында туруп алып жеш керек эмес ал. А өткөндө телевизордон көргөздүңөр го өзүңөр деле. Токтогулда бир ырчы музыканттар бирөөнүн аялын үстүнө туруп алып сабап атып, калтак жеп калыптыр го үстүндө. Өзүңөр көргөзүп аттыңар го телевизордон. Эми бул кишинин ден соолугу кандай, адам болуп кетеби? Эми мында Ай. Ай. мындай Ай. акыбалы оор. Өтө оорбу, э? Өтө оор. Муну катуу уруп кайтты. Катуу урганбы? Катуу уруп кайтты. Муну бирдеме менен тепкенби же кывалды менен урганбы, боорун ар жака өтүп кеткен. Мындай кылсаң, ооздатсаң, адам болбойт бул. Өпкө мына жерде турат. Муну кармап алып сыкканда, мындан өйдө карап сыккан жерге чейин. Кол буттары соо элеби, мындай кабыргалары? Кабырга жок мында. Эмне, таратып беришиптирби? Кабырга калган эмес, майдалап койгон кабырганы. Шап эле куурмагына турган эле даярдап койгон да бияк. Анча жатат экен да больницада. Ооба. Силер качан бересиңер эфирден? Эми азыр барып туруп монтаж кылсак, бир жарым сааттан кийин чыгат да буюрса эфирден. Сен, ука, ошону мындай кылгын. Кандай кылайын? Жана эфирден берерде, мынаны алсаң, чөнтөгүңүздү алсаң. Эфирден берер учурда А, болду, мен сизди түшүндүм. Эфирден берерде сизди мындай тунук кылып, чоң кылып. Жо, уксаң, эфирден берип атканда менин бетим майда майда клетка мындай мындай кылып коюп, калганын айдай берип, а? А, сизди таанылтпай элеби? Мени таанытпай эле. А, болду, сүйлөштүк. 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 Эй, жакшылап бир эки эй. кадам кал. Биягын айтып койдум, камерага иштеп кой, камерага. Камерага бир иштеп коесуз да. Кана, кел. Эй, алып келчи көрөйүн. Башынан тартып коесуң. Анча жакшы, жакшылап, чоң кыл. А, мен бериктен голос алып коем. Ой! А, болот ушу. Чоң рахмат. Сүйлөштүк, а? Да. Ай. Ай. Тур, эй. Кетти муну. Болдубу? Эми Э, айтып коеюн, сүйлөш, өзү сүйлөшкөндөй болсун анан. Сүйлөштүк, сүйлөштүк. Эртең менен мынтип акчамы алып койдун деп отурбагын. Жо, андай болбойт. Сүйлөштүк, Сиз а? жазсаңыз эле болду. Калган Эркекче. Эркекче. Эй, сузактар, а, эркекче болсун, а, биягы, а? Эркекче А, а. болду. Эртең саал неме? Жо, эме болбойт. Эй, мен баардыгын жакшы. Түшүрүп өткөн баштарды, көтөрүңүздөр баштарды. Кол чабууга уруксат. Ошол менен биз күткөн Азамат жана Перизаттын үйлөнүү тою башталды. Маареке, той, тамаша. Мындайда элим тараза. Көркүнө чыгат чынында, башкарса Шеркул тамада. Тойдун көркүн ачкан кызыктуу оюндар. Эсте калчу көптөгөн көз ирмемдер. Байланыш телефондор: 0773 19 91. Сен ону менен ооруйсуң го. Эй, мен чындап ооруп атам мен, эй. Жок, эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң? Эми сен жаз да, кабыргасы сыныптыр деп жаз. Анан? Жаза бербейсиң ошентип. Биз антип жазбай калганбыз. Эми жазып эле жүргөнсүңөр го, жаза берсең. Эл катары. Оозуңа карап сүйлө, биз качан жаздык ошентип? Э, жаздыңар го, эй. Кимди жазыппыз? Э, жаздыңар, эй. Кимди жаздык? Э, жана Батукаевди жаздыңар го. Эртең өлөт дедиңер эле, ал барып үйлөнүп алды го. Э, мен ооруп атам. Аны мен жазган- И. Кандай? Ооруп атам. И. Эй, эми сен ооруп атсаң, сенден анализ алмайынча мен бери ооруп атат, аери ооруп атат деп жаза албайм да. Жем, сен жаза бербейсиң, мен берем да акыры. Мына анализ мына тапшырыш керек. Анализди берем, мынантип берем. Сен жаз да, элдей кылып, кабыргасы сынды де, жамбашы сынды де. И, ооруп атам, и. Эй, мен бир эле анализ менен целый адам жыйынтыгын чыгарып кое албаймбы, диагнозун? Эми жаза берсең, мен берем да, берем да, мына берем, берем мынтип. Жазсаң, Эки анализ бир адамга жетишсиз. Ал адам деген 9, 10, 7, 8 анализ тапшырыш керек. Бирок мен ооруп атам да. И. Э, отурчу мындай, отурчу мындай, отурчу, мындайраак турчу. Келип алып ооруп атам. Салам алейкум. Э, бир эшикти кагып анан кирбейсиңер, биякта больной бар, анан киресиңер. Жок, ошол больнойду ушул жакта дегенге биз издеп келдик эле. Анан? Телевидениядан келип атабыз да. Каяктан? Телевидение, жетинчи каналдан келип атабыз. Кайсы канал? Жетинчи канал. Телевидениеден келиптир. Теле. Ооба. Жетинчи. О. Ким? О! Ай. Акыбалы оор. Өтө оорбу, э? Өтө оор. Муну катуу уруп кайтты. Катуу урганбы? Катуу уруп кайтты. Муну бирдеме менен тепкенби же кувалда менен урганбы, боор нары жака өтүп кеткен. Мындай кылсаң, ооздасаң, адам болбойт бул. Өпкө мына жерде турат. Муну кармап алып сыкканда, мындан өйдө карап сыккан жерге чейин. Кол буттары соо элеби, мындай кабыргалары? Кабырга жок мында. Эмне, таратып беришиптирби? Кабырга калган эмес, майдалап койгон кабырганы. Шабеле куурмагына турган эле даярдап койгон да буяк. Анча жатат экен да больницада. Ооба. Силер качан бересиңер эфирден? Эми азыр барып туруп монтаж кылсак, бир жарым сааттан кийин чыгат да, буюрса, эфирден. Сен, ука, ошону мындай кылгын. Кандай кылайын? Жана эфирден берерде, эфирден берерде мынаны алсаң, чөнтөгүңдү алсаң, эфирден берер учурда. А, болду, мен сизди түшүндүм. Эфирден берерде сизди мындай тунук кылып, чоң кылып. Жок, уксаң, эфирден берип атканда менин бетим майда майда клетка, мындай мындай кылып коюп, калганын айдай берип, а? А, сизди таанылтпай элеби? Мени таанытпай эле. А, болду, сүйлөштүк. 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 Эй, жакшылап бир эки Эй. калып ал. Биягын айтып койдум, камерага иштеп кой, камерага. Камерага бир иштеп коесуз ба? Кана, кана. Алып келчи, көрөйүн. Башынан тартып коесуңбу? Анча жакшы, жакшы, чоң кыл. Мен бериктен голос алып коем. А, болот ушу. Эмне болду? Ой, эне, э, сен эмне мага бакырып атасың, э? Эй, өзү негизи мен сага бакырышым керек, сен эмне мага бакырасың, я? Эмне болду сага? Эй, мен ооруп келип атам, ооруп, ооруп. Кандай? Ооруп келип атам. Сен муну кеп этең, мен оорубайсың. Сен муну турушуңа бирөөнү оорулуу кылышың мүмкүн. Сен ооругандай түрүң жок, айланайын, э. Эй, мени сабап кетишти. Кандай? Сабап кетишти, бир джип менен келип сабап кетти. Ушу джип менен урса деле темселе ушул жерге келе бересиңерби? Эми джип менен баарыбыз эле жеп жүргөнбүз таякты. Мен деле апам кичине кезимде торпок кайтарып жүргөндө, торпогуңду жакшыраак кара деп, джип менен бутка койголап. Андай джип эмес, үч төрт джип менен келип, адамдар түшүп, ичинен көп киши түшүп, мени сабап кетишти. Джип дечи, джип. Ошо джип да, джип да ошо. Зым эле деп ал эми, бир жолу ушунча барып калды. Каяктан келдиң? Сузактан. Каяктан? Сузактан. Сузактан эмне эле болуп атасыңар, э? Эмне болуптур? Эмне эле болуп атасыңар эми? Бириң качып, бириң ашып эле, эмне эле болуп атасыңар эми? Өз сузактар, силер бирөөнү урасыңарбы өзү? Калтак жеп эле жүрө бересиңерби? Баягы жылы бирөөңөр ноокаттык бирөөдөн калтак жеп, эми сен келсин калтак жеп эми. Силерден уялып калдым мен дагы сузактан болом. Ушу силердин айыңардан уялып, ушу бир жака көчүп кетип калып, Базаргон жака көчүп кет. Аякта эми бирөө бар я. Эй, мен Эми мен тынчыраак эми. Эй, мен ооруп атам, ий. Чоң рахмат. Эй, ушу шайлоонун убагы, шайлоодон кийин да жок да. Шайлоонун убагында арызданайын десең, милиция жок, көрүнөйүн десең же догдуру жок. Ушинтип отурабыз. Я. Уктум, ооба. Я. Угулду телевизордон көргөздү го, кутун атыптыр деди, ооба. Жок, аны мен деле таң калдым, мен деле таң калдым. Аны анча солдат менен анча милиция кубалабай эле ачка жүргөн эмен таш менен уруп деле кармабасаңар болмок экен аны. Эй. Я. Аны менен ишиң эмне, ал милициянын Жумушта, иши. отур. Сен деген Кымчырбай турчу. Не болду, адам мен иштеп атам эми биякта. Алло. Оу. Завхоз. Эки лампочка салып, ошонун акчасын сурап атпайбы. Бер деп атпайбы. Жок, аны эми төртүнчү горбольницага алып барасыңар, аны биздин колдон келбейт. Завхоз эмес, мен сага көрүнгөнгө келип атам, эй. Жок, турчу. Үзөтөм аты сен. Өлүп баратасың. Оу. Харол. А. Ооба, эми аны биздин колдон келбейт. Каяктагы Карол, эй? Андай биздин колубуздан эме. Эй, бала, уксаң, эй, бала. Мейли, анан сүйлөшөлүчү азыр. Эй, сен каякта Каролду айтып атасың мага, эй? Эмне болуп атасың, эмне? Ай, кабыргам, ай, ой, ой. Эмне, эмне болду? Ой, ой, кабыргам, ий, ой, ой. Эй, эй, эй. Ой, эй, эй. Оорулуу ушул жакпы? Ооба, ушул жак оорулуу. Ооба. Бизге маалымат беришти эле, ушул больницага келип түштү дегенге Бизге сизден ден келип, соолук. ооба. Бизге келип түштү. Эми азыр эки эле анализ тапшырды. Калган анализдери жок. Ден соолугу боюнча толук маалымат бере албайсыңар. Калган анализдер Биякты кара, ой, ой. Болгону эки, үч эле анализ берди да. Жок башка. Үч анализ менен эмне дей аласың? Хотя бир төрт беш анализ тапшырса дагы Кара башым эле макул жута, дейсиң. кара башым жута. Мына бул мачам менин. Ай. Эми мачасына келдик. Али ала турган нерсе көп али. Ай. Силер эмне деп уктуңар эле? Эми ал жерде биз көргөндөрдөн сураштырып келип атабыз да, көргөндөрдөн сураштырсак, бул киши үстүндө туруп самап атканды уктук да. А, мушташ болуп атканда бияк үстүндө экен. Үстүндө болгон деп атат да, ошону сурайын деп келдик эле. Ой. Мындай да, укам. Эй. Мушташып аткан учурдачы адам астында болобу, үстүндө болобу, ал калтак жейм деп ниет кылып койгон адам анын үстүндө деле жей берет аны мындай. Ал сөзсүз эле астында туруп алып жеш керек эмес ал. А өткөндө телевизордон көргөздүңөр го өзүңөр деле. Токтогулда бир ырчы музыканттар бирөөнүн аялын үстүнө туруп алып сабап атып калтак жеп калыптыр го үстүндө. Өзүңөр көргөзүп аттыңар го телевизордон. Эми бул кишинин ден соолугу кандай, адам болуп кетеби? Эми мында Ой. Чоң рахмат. Эй, ушу шайлоонун убагы, шайлоодон кийин да жок да. Шайлоонун убагында арызданайын десең, милиция жок. Көрүнөйүн десең же догдуру жок. Ушинтип отурабыз. Я. Уктум, ооба. Я. Угулду телевизордон көргөздү го, путун атыптыр деди, ооба. Жок, аны мен деле таң калдым, мен деле таң калдым. Эми аны анча солдат менен анча милиция кубалабай эле ачка жүргөн эмен таш менен уруп деле кармабасаңар болмок экен аны. Эй, Я. аны менен ишиң эмне, ал милициянын Жумуш да, иши. отур. Сен деген Кымчырбай турчу. Жок, адам мен иштеп атам эми жактан. Алло. Оу. Завхоз. Эки лампочка салып, ошонун акчасын сурап атпайбы. Берип атпайбы. Жок, аны эми төртүнчү көрбайсың, алып барасыңар, аны биздин колдон келбейт. Завхоз эмес, мен сага көрүнгөнгө келип атам, эй. Чөтүрчү. Үзөтөм аты сен. Өлүп баратасың. Оу. Харол. А. Ооба, эми аны биздин колдон келбейт. Каяктагы Карол, эй? Андай биздин колубуздан эмес. Эй, бала, уксаң, эй, бала. Мейли, анан сүйлөшөлүчү азыр. Эй, сен каякта Каролду айтып атасың мага, эй? Эмне болуп атасың, эмне? Эмне болду? Ой, эне, сен эмне мага бакырып атасың, эй? Эй, өзү негизи мен сага бакырышым керек. Сен эмне мага бакырасың, я? Эмне болду сага? Эй, мен ооруп келип атам, ооруп, ооруп. Кандай? Ооруп келип атам. Аны сен муну кеп этең, мен оорубайсың сен. Сен муну турушуңа бирөөнү оорлуу кылышың мүмкүн. Сен ооругандай түрүң жок, айланайын, эй. Эй, мени сабап кетишти. Кандай? Сабап кетишти. Бир джип менен келип сабап кетти. Эркекче. Эркекче бу. Эй, сузактар. А, эркекче болсун, Эркекче болду. Эркек сал неме? Жок, эме болбойт. Эй, мен бар. Түшүрүбөстөн баштарды, көтөрүңүздөр баштарды. Кол чабууга уруксат, ошол менен биз күткөн Азамат жана Перизаттын үйлөнүү тою башталды. Маареке, той, тамаша. Мындайда элим тараза. Көркүнө чыгат чынында, башкарса Шеркул тамада. Тойдун көркүн ачкан кызыктуу оюндар. Эсте калчу көптөгөн көз ирмемдер. Чоң рахмат. Байланыш телефондор 0773 19 91. Сен ону менен ооруйсуң го. Эй, мен чындап ооруп атам, мен, эй. Жок, эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң? Эми сен жаз да, кабыргасы сыныптыр деп жаз. Анан? Жаза бербейсиң ошентип. Биз антип жазбай калганбыз. Эми жазып эле жүргөнсүңөр го, жаза берсең. Эл катары. Оозуңа карап сүйлө, биз качан жаздык ошентип? Э, жаздыңар го, эй. Кимди жазыппыз? Э, жаздыңар, эй. Кимди жаздык? Э, жана Батукаевди жаздыңар го. Эртең өлөт дедиңер эле, ал барып үйлөнүп алды го. Э, мен ооруп атам. Аны мен жазган- И. Кандай? Ооруп атам. И. Эй, эми сен ооруп атсаң, сенден анализ алмайынча мен бери ооруп атат, айери ооруп атат деп жаза албайм да. Жем, Кызыксың. сен жаза бербейсиң, мен берем да акыры. Мына анализ мына тапшырыш керек. Анализди берем, мынантип берем. Сен жаз да, элдей кылып, кабыргасы сынды де, жамбашы сынды де. Мен, И, ооруп атам, и. Эй, мен бир эле анализ менен целый адам жыйынтыгын чыгарып кое албаймбы, диагнозун? Эми жаза берсең, мен Целый адам жыйынтыгын чыгарып кое албаймбы, диагнозун? Эми жаза берсең, мен берем да, мына берем мынтип жазсаң. Эки анализ бир адамга жетишсиз. Ал адам деген 9, 10, 7, 8 анализ тапшырыш керек. Бирок мен ооруп атам да. И. Э, отурчу мындай, отурчу мындай, отурчу, мындайраак турчу. Э, келип алып ооруп атам. Салам алейкум. Э, бир эшикти кагып анан кирбейсиңер, биякта больной бар, анан киресиңер. Жок, ошол больнойду ушул жакта дегенге биз издеп келдик эле. Анан? Телевидениядан келип атабыз да. Каяктан? Телевидение, жетинчи каналдан келип атабыз. Кайсы канал? Жетинчи канал. Телевидениеден келиптир. Теле. Ооба. Жетинчи. Ким? Ой, кабыргам, ой, ой, ой. Э, мынау эмне болду? Ой, ой, кабыргам, ий, ой, ой. Эй, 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 эй. Ой, ой, ой. Оорулуу ушул жакпы? Ооба, ушул жак оорулуу, ооба. Бизге маалымат беришти эле, ушул больницага келип түштү дегенге. Бизге Сизден келип ден соолук. Ооба, бизге келип түштү. Эми азыр эки эле анализ тапшырды. Калган анализдери жок. Ден соолугу боюнча толук Эми маалымат ошол бере албайсыңбы? Калган анализдер Биякты кара, ой, ой. Болгону эки, үч эле анализ берди да, жок башка. Үч анализ менен эмне дей аласың? Хотя бир төрт, беш анализ тапшырса дагы. Кара башың эле. Макул Жута. дейсиң. Кара башың жута, мына бул мачам менин. Ай. Эми мачасына келдик, али ала турган нерсе көп али. Силер эмне деп уктуңар эле? Эми ал жерде биз көргөндөрдөн сураштырып келип атабыз да, көргөндөрдөн сураштырсак, бул киши үстүндө туруп самап атканды уктук да. А, мушташ болуп атканда бияк үстүндө экен. Үстүндө болгон деп атат да, ошону сурайын деп келдик эле. Ой. Мындай да, укам. Эй. Мушташып аткан учурдачы адам астында болобу, үстүндө болобу, ал калтак жейм деп ниет кылып койгон адам ал үстүндө деле жей берет аны мындай. Ал сөзсүз эле астында туруп алып жеш керек эмес ал. А өткөндө телевизордон көргөздүңөр го өзүңөр деле, Токтогулда бир ырчы музыканттар бирөөнүн аялын үстүнө туруп алып сабап атып, калтак жеп калыптыр го үстүндө. Өзүңөр көргөзүп аттыңар го телевизордон. Эми бул кишинин ден соолугу кандай, адам болуп кетеби? Эми мында мындай акыбалы оор. Өтө оорбу? Өтө оор. Муну катуу уруп кайтты. Катуу урганбы? Катуу уруп кайтты. Муну бирдеме менен тепкенби же кувалда менен урганбы, боор нары жака өтүп кеткен. Мындай кылсаң, аны ооздатсаң, адам болбойт бул. Өпкө мына жерде турат. Муну кармап алып сыкканда, мындан өйдө карап сыккан мына жерге чейин. Кол буттары соо элеби, мындай кабыргалары? Кабырга жок мында. Эмне, таратып беришиптирби? Кабырга калган эмес, майдалап койгон кабырганы. Шап эле куурмагына турган эле даярдап койгон да бияк. Анча жатат экен да больницада. Ооба. Силер качан бересиңер эфирден? Эми азыр барып туруп монтаж кылсак, бир жарым сааттан кийин чыгат да, буюрса, эфирден. Сен, ука, ошону мындай кылгын. Кандай кылайын? Жана эфирден берерде, мынуну алсаң, чөнтөгүңдү алсаң, эфирден берер учурда. А, болду, мен сизди түшүндүм. Эфирден берерде сизди мындай тунук кылып, чоң кылып. Жок, уксаң, эфирден берип атканда менин бетим майда майда клетка мындай мындай кылып коюп, калганын айдай берип, а. А, сизди таанылтпай элеби? Мени таанытпай эле. Болду, сүйлөштүк. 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 Эй, жакшылап бир эки Эй. кадам кал. Биягын айтып койдум, камерага иштеп кой, камерага. Камерага бир иштеп коесуз, а? Кана, кел. Алып келчи, көрөйүн. Башынан тартып коесуңбу? Анча жакшы, жакшы, чоң бол. Мен бериктен голос алып коем мен. А, болот ушу. Чоң рахмат. Сүйлөштүк, а? Да. Ай, ай, Тур, эй. Кетти муну. Болдубу? Эми. Э. Айтып коеюн, сүйлөш, өзү сүйлөшкөндөй болсун анан. Сүйлөштүк, сүйлөштүк. Эртең менен мынтип акчамы алып койдун деп отурбагын. Жо, андай болбойт. Сүйлөштүк, Сиз а? жазсаңыз эле болду, калган. Ушу джип менен урса деле темселе ушул жерге келе бересиңер. Эми джип менен баарыбыз эле жеп жүргөнбүз таякты. Мен деле апам кичине кезимде торпок кайтарып жүргөндө, торпогуңду жакшыраак кара деп, джип менен бутка койгулап. Андай джип эмес, үч төрт джип менен келип, адамдар түшүп, ичинен көп киши түшүп, мени сабап кетишти. Джип дечи, джип. Ошо джип деп да. эле. Джип да. Джип Ошо. деп. Зым эле деп ал эми, бир жолу ушунча барып калды. Каяктан келдиң? Сузактан. Каяктан? Сузактан. Сузактан эмне эле болуп атасыңар, э? Эмне болуптур? Эмне эле болуп атасыңар эми? Бириң качып, бириң ачып эле эмне эле болуп атасыңар эми? Өз сузактар, силер бирөөнү урасыңарбы өзү? Калтак жеп эле жүрө бересиңерби? Баягы жылы бирөөңөр ноокаттык, бирөөдөн калтак жеп, эми сен келсин калтак жеп эми. Силерден уялып калдым мен дагы сузактан болом. Ушу силердин айыңардан уялып, ушу бир жака көчүп кетип калып, Базаргон жака көчүп кет. Аякта эми бирөө бар я. Эй, мен Эми мен тынчыраак. Эй, мен ооруп атам, ий. Сен оону менен ооруйсуң го. Эй, мен чындап ооруп атам мен, эй. Жо, эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң? Эми сен жаз да, кабыргасы сыныптыр деп жаз. Анан? Жаза бербейсиңби ошентип? Биз антип жазбай калганбыз. Эми жазып эле жүргөнсүңөр го, жаза берсең. Эл катары. Оозуңа карап сүйлө, биз качан жаздык ошентип? Жаздыңар го, эй. Кимди жазыппыз? Жаздыңар, эй. Кимди жаздык? Жана Батукаевди жаздыңар го. Эртең өлөт дедиңер эле, ал барып үйлөнүп алды го. Мен ооруп атам. Аны мен жазган- Ий. Ий. Кандай? Ооруп атам, ий. Эй, эми сен ооруп атсаң, сенден анализ алмайынча мен бери ооруп атат, аери ооруп атат деп жаза албайм да, Эми кызыксың. сен жаза бербейсиң, мен берем да акыры. Мына Анализ мына тапшырыш керек. Анализди берем, мынантип берем. Сен жаз да, элдей кылып, кабыргасы сынды де, жамбашы сынды де. Мен, Ий, ооруп атам, ий. Мен бир эле анализ менен.